президент садыр жапаровдун өзбекстанга болгон мамлекеттик сапары алкагында баткен облусу менен коңшу өлкөнүн фергана облусу ортосунда өз ара аракеттенүү кызматташтыкты өнүктүрүү боюнча эки тараптуу келишимге кол коюлуп жол картасы аныкталды бул тууралуу өкмөттүн баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү өмүрбек субаналиев билдирди ал социалдык түйүндөрдө талкууланып жаткан өзбекстандын соха анклавына берилди делген коридор боюнча маалыматты төгүндөп кичи учактардын учуусу үчүн аба каттамына уруксат берилип чек ара өткөрүү пункттарын ачууга гана макулдашылганын айтты биринчиден жеңил самолетторго аларга уруксат берилди алар жана өзүнүн местный авиалиниялар менен учушат вот бул биринчиден бізде жанагы бизде пандемия менен жабылып калган эки пост бар болчу пограничный пост ошолорду дагы ачыш керек ошо боюнча сүйлөшүүлөр болды. Анткені, биздин да тургундар биз өзүбүз дагы ошону ачалы деп атабыз коридор берди ошондой деп туруп ызы чуу чыгарганга аракет кылышты бирок анын баардыгы бул туура эмес сөздөр анткени эч кандай коридор берилген эмес мурунку эле пограничный постторду жандандыруу боюнча жеңилдик берүү боюнча эле бул эмне себептен ошондой болуп атат анткени биз баткен областында азыр контрабанда маселелерин жана аткезчилик маселелернин баарын буйбуз жүз процентке жанагы контрабандага тиешелүүлөр бар алып сатууду незаконно жүргүзгөндөр бар контрабандисттер бар ошолордун көбү ушундай ажиотаж көрө албастык кылып